саламатсыздарбы Телефонда сақталған файлдарды Google дискке жүктөө боюнча болмокчу айрым учурда телефондо сакталган файлдардын көлөмү аябай чоң болуп калышы мүмкүн чоң файлдарды мессенджерлер аркылуу бөлүшүү кыйынчылык жаратышы мүмкүн ошондуктан көлөмү чоң файлдарды Google дискке жүктөп туруп ссылкасын бөлүшүп коюу керек файлды гугл дискке жүктөө үчүн телефондон google деген бөлімді ашабыз. Google деген бөлімді ачканыбызда диск деген бар же драйв деген ушул диск дегенди де тандайбыз диск дегенди де тандаганыбызда төмөнкүдөй болуп ачылат бул жерде азыр дискте эч кандай файл жоктуктан бул жер пустой көрсөтүп турат эгер сиздердин дискиңиздерде мурда жүктөгөн файлдар бар болсо ушул жерден жүктөгөн файлдарыңыздар чыгып калат google диске файлды жүктөө үчүн плюс белгини басабыз плюс белгини басканыбызда новый объект деп чыгат бул жерден загрузить дегенди тандайбыз загрузить дегенди тандаганыбызда төмөнкүдөй болуп чыгат биз өзүбүздүн телефондо сакталган файлды табышыбыз керек ал файл қайсы памятта жана кайсы папканын ичинде сакталган ошону билишибиз керек папкага файлга жетүү үчүн бул жерден өйдө жакта сол тараптагы үч сызыкты басабыз үч сызыкты басканыбызда төмөнкүдөй болуп чыгат эгерде биздин файл телефондун өзүнүн памяятына сакталган болсо ушул жерден телефондун атын тандайбыз эгерде карта памятка сакталган болсо башкача айтканда флеш картага сакталган болсо карта памяти дегенди тандайбыз карта памяти дегенди тандаганыбызда ошол карта памяттагы папкалар чыгат мен жүктөй турган файл видео деген папканын ичинде сакталган ошондуктан видео деген папканы ачабыз видео деген папканы ачканыбызда ошол папканын ичинде файлдар чыгат бул жерден Google дискке жүктөй турган файлды тандайбыз мисалы новое видео деген файлды жүктөө керек болсо ошол новое видео деген файлды тандаганыбызда подготовка к загрузке деп чыгат бир аз күтүп турабыз ушул жерден ожидание подключения к wi fi деп чыгат эгерде сиздердин телефонуңуздар wi fiга туташтырылган болсо бул жерден автоматический жүктөлө баштайт эгерде телефонуңуздар вifiйга туташтырылбаган болсо ушул жерден ожидание подключения к fi деген стрелканы басып коебуз анда дагы жүктөлбөй турган болсо телефондун экранын манжабыз менен кармап туруп бир аз ылдый тартып койсок обновление әб... болуп ә... биздин файл ушундай болуп жүктөлө баштайт бул жүктөлгөнгө чейин телефондон домой деген баскычты басып бул жерден чыгып телефондон башка жумуштарды аткара берсек болот жүктөлүп аткан файлдын канчасы жүктөлүп канчасы калганын көрүү үчүн телефондун экранын ылдый тартсак бул жактан жүктөлүп аткан файлды көрсөтүп турат мисалы загружается один файл деп бул жерден жашыл жолчо жылып аягына чейин толгонго чейин күтүшүбүз керек качан жашыл жолчо аягына чейин толгондо биздин файл Google Диске жүктөлүп бүтөт Google Диске жүктөлгөн файлды файлдын ссылкасын бөлүшүү үчүн төмөнкүдөй жол менен бөлүшөбүз мисалы ушул жерден ә, биринчи документ деген файлды Файлдың сылқасын бөлішу үшін файлдың атының оң тарабындагы чекіт тосағыз. басабыз чекіт чекитти төмен төмөнкүдөй мені үшіғат. Бұл жерден бірінші ә, кезекте файлға доступ өз керек ал үшін открыт ә, доступ дегенди тандайбыз открыт доступ дегенди тандайыз. төмен төмөнкүдөй олып чыгат Бұл жерден без ә, совместного доступа дегенди тандайбыз тандаганыбызда ушундай болуп чыгат бул жерден бул жерде доступ ограничен деп турат демек бул ссылканы бөлүшө турган болсок эч ким көрө албайт ал үчүн өзгөртүшүбүз керек изменить деген баскычты басабыз изменить деген баскычты басканыбызда ушундай болуп чыгат андан кийин бул жерден ушул стрелканы басабыз стрелканы басканыбызда төмөнкүдөй болуп чыгат бул жерден доступно тем у кого есть ссылка дегенди тандайбыз тандаганыбызда настройка боло баштайт ушундай болуп чыгат ә, разрешено обновлено деп бұл жер дайыма читатель болуп туруш керек эгерде редактор дегенди тандап кое турган болсок анда биздин бөлүшкөн файлыбызды башка бирөөлөр дагы оңдогонго мүмкүнчүлүк түзүлүп калат андан кийин биз ә, ә, ссылканы көчүрүп алу үчүн бұл жерден ушул белгини басабыз басканыбызда ссылка скопирована в буфер обмена деп чыгат андан кейін бұл ссылканы whatsapp же басқа мессенджерлер аркылуу қойсақ болады. болот қылып, кылып көлемі чоң файл болу, кичине файл болобу Google дискке жүктеп туруп ссылкасын бөлішіп койсоңуздар болады.